Саламатсыздарбы, урматтуу жалпы билим берүү мектептеринин бүтүрүүчүлөрү. Бүгүн биз сиздер менен жалпы республикалык тестирлөөгө даярданууда англис тили боюнча тест тапшырмаларын талкуулоону улантабыз. Бүгүн тест тапшырмаларын аткарууда көбүнчө учурда бүтүрүүчүлөр тарабынан кетирилген каталар тууралуу сөз кылабыз. Англис тилинин грамматикасындагы эң жөнөкөй грамматикалык материал there is, there are конструкциясын карап көрөлү. Эгерде there is, there are конструкциясы ырастагыч же тангыч сүйлөмдөрдө колдонулса, бүтүрүүчүлөр үчүн эң кыйынчылык жаратпайт. Кетирилген катаны көбүнчө учурда бүтүрүүчүлөр there is, there are конструкциясы катышкан ажыраткыч суроо берүүдө кетиришет. Андыктан биз төмөнкү сүйлөмгө көңүл бөлсөк. There is a nice park near your house. Сызыкча суроо белгиси жана сүйлөмгө карата берилген суроо. Which of the following variants must be used in the blank in the sentence above? Сиздин үйүңүздүн жанында кооз парк жайгашкан. Сүйлөмдүн мааниси жана ошондой эле сүйлөмгө карата берилген суроо төмөндөгү варианттардын кайсынысын жогоруда берилген сүйлөмдөгү бош орунга колдонуу керек. Бизге берилген варианттарды карап көрөлү. A. Is it? B. Isn't it? C. Is there? D. Isn't there? Ажыраткыч суроо эки бөлүктөн турат. Биринчи бөлүгү ырастагыч же тангыч сүйлөмдөн, экинчи бөлүгү кыска жалпы суроодон турат. Башкача айтканда, бул суроо туурабы, ошондойбу деген маанини билдирет. Эгер суроонун биринчи бөлүгү ырастагыч сүйлөмдөн турса, экинчи бөлүгү тангыч формада болот. Эгер биринчи бөлүгү тангыч сүйлөмдөн турса, сүйлөмдүн экинчи бөлүгү ырастагыч формада болот. Ал эми биз карап жаткан сүйлөмдүн биринчи бөлүгү ырастагыч сүйлөмдөн тургандыктан, экинчи бөлүгү этиштин тангыч формасында болуусу керек. Биз карап жаткан сүйлөмдүн этиши бул is. Андыктан анын тангыч формасы isn't. Жана бизге берилген сүйлөмдүн ээси бул ататооч they are. Андыктан туура жооп D варианты. Isn't there. Толук сүйлөм төмөндөгүдөй болот. There is a nice park near your house. Isn't there. Сиздин үйүңүздүн жанында кооз парк жайгашкан. Туурабы? Эң көп кетирилген каталардан болуп, бул бүтүрүүчүлөр тарабынан кетирилген ката present perfect чагын past simple чагынын ордуна since тактоочунан кийин колдонулуусу саналат. Андыктан биз төмөнкү сүйлөмгө көңүл бөлөбүз. They сызыкча each other since they сызыкча school 2 years ago. Сүйлөмгө карата суроо which of the following variants must be used in the blank in the sentence above? Төмөндөгү берилген варианттардын кайсынысы жогорудагы сүйлөмдөгү бош орундарга колдонулуусу керек. Бизге берилген сүйлөмдү анализдеп көрөлү. Бул сүйлөм башкы сүйлөмдөн they each other жана багыныңкы since they school 2 years ago сүйлөмдөрүнөн турат. Эстеп кала турган нерсе, ар бир грамматикалык чактын өзүнүн белгилүү көрсөткүчтөрү бар. Багыныңкы сүйлөмдө силер көрүп турган сөз ago, мурун деген мааниде, кыймыл аракеттин 2 жыл мурун болгонун көрсөтүп турат жана учур чак азыркы мезгил менен эч байланышы жок. Ago бул сөз past simple чагынын көрсөткүчү. Андыктан багыныңкы сүйлөмдө past simple чагын колдонуу керек. Тагыраак айтканда finished жана сүйлөмдү толук окусак since they finished school 2 years ago. Башкы сүйлөм алар бири-бирин көрүшө элек. Учур чак менен байланышты белгизип турат. Андыктан present perfect чагы haven't seen колдонулат. Андыктан туура жооп B варианты haven't seen finished. Жана бизге берилген сүйлөмдү толугу менен окусак they haven't seen each other since they finished school 2 years ago.
Алар мектепти 2 жыл мурун аяктагандан бери бири-бирин көрүшө элек. Тестте ошондой эле морфологияга карата тапшырмалар кездешет. Башкача айтканда сөздүн түзүлүшү, сөз түзүүчү суффикстерге карата тапшырмалар. Андыктан бүтүрүүчүлөр сөз түзүүчү суффикстерди билүүсү зарыл. Себеби сөздүн котормосун билбей, бирок сөздү түзүүчү суффикстерди билүү менен тигил же бул сөз кайсы сөз түркүмүнө кирерин аныктоого болот. Зататоч, сынаточ, этиш же тактооч экендигин. Андыктан биз төмөндөгү суффикстерге көңүл бөлсөк. Сөз түзүүчү суффикстер. Зататоочту түзүүдө колдонулган суффикстер. ing, feeling, сезим, player, ойноочу, ment, government, өкмөт, ness, darkness, караңгы, түн, ist, guitarist, гитарада ойноочу, ance, guidance, башкармалык, көрсөтмө. Кийинки сөз түзүүчү суффикстер сынатоочту түзүүдө колдонулган суффикстер. Y, snowy, карлуу, able, comfortable, ыңгайлуу, full, playful, оюнчул, less, painless, оорусуз, ish, bookish, китеп сүйүүчү, wooden, жыгач, жыгачтан жасалган, some, handsome, келишимдүү, келбеттүү, сулуу. Тактоочту түзүүдө колдонулган суффикстер ly, firmly, бекем, бек. Жана этишти түзүүдө колдонулган суффикстер naturalize, жарандыкты кабыл алуу, widen, кеңейтүү, ate, stimulate, өбөлгөтүзүү, кызыктыруу, ify, identify, таанып билүү, ким экендигин күбөлөндүрүү. Ал эми азыр төмөндөгү сүйлөмдөргө көңүл бөлсөк. Aslan is a very сызыкча ice skater, but he doesn't run сызыкча at all. Сүйлөмгө карата суроо. Which of the following variants must be used in the blank in the sentence above? Төмөндөгү берилген варианттардын кайсынысын жогорудагы сүйлөмдөгү бош орундарга колдонуу керек? Берилген сүйлөмдү анализдеп көрөлү. Ал 2 жөнөкөй сүйлөмдөн турат. Биринчи сүйлөмдө ice skater, зататооч сөз, суффикс er. Биз билгендей, англис тилинде сүйлөмдө сынатооч зататоочтун алдына келет. Сынатоочтун суффикси full. Андыктан биринчи сүйлөм үчүн биз graceful, келбеттүү сөзүн тандайбыз. Ошондой эле биз биринчиден берилген варианттарга көңүл бөлсөк, A, graceful, gracefully, B, gracefully, gracefully, C, graceful, graceful, D, gracefully, graceful. Aslan is a very graceful ice skater. Бул биринчи сүйлөм, ал эми экинчи сүйлөмдө but he doesn't run at all. Бош орунга коюлуучу сөз этиштен кийин турат. Ал эми биз билебиз, этиштен кийин тактооч келиши керек. Тактоочтун суффикси ly. Андыктан gracefully сөзүн тандообуз зарыл. But he doesn't run gracefully at all. Туура жооп A варианты. Graceful, gracefully. Бизге берилген сүйлөмдү толугу менен окусак, анда Aslan is a very graceful ice skater, but he doesn't run gracefully at all. Ошондой эле бүтүрүүчүлөрдүн эң көп кетирилген катарларынын дагы бири болуп, present simple чагын future simple чагынын ордуна колдонулары. Кайсы учурда? Биз төмөндөгү мисалдарга көңүл бөлсөк. Alina asks if I сызыкча to the party the following day. Сүйлөмгө карата суроо.
Which of the following variants must be used in the blank in the sentence above? Жана жооптун варианттары: A. Go, B. Will go, C. Goes, D. Have gone. Бүтүрүүчүлөр көп учурда берген жооп бул C. Goes. Бирок бул туура эмес жооп. Бүтүрүүчүлөр багыныкы сүйлөмдүн эки түрүн алмаштырышат. Багыныкы сүйлөмдүн эки түрү кайсылар? Алар шарттуу жана толуктоочу багыныкы сүйлөмдөр. Бүтүрүүчүлөр жакшы билишкендей, шарттуу багыныкы сүйлөмдөрдө келерки чактын ордуна учурчак колдонуларын бүтүрүүчүлөр жакшы билишет. Бизге берилген сүйлөмгө анализ жүргүзүп көрөлү. Ал башкы сүйлөмдөн Alina asks жана багыныкы сүйлөм If I to the party the following day. Эки сүйлөмдөн турат. Багыныкы сүйлөмгө суроо беребиз. What does Alina ask? Алина эмне сурап жатат? Эмне деген суроого шарттуу багыныкы сүйлөм эмес, толуктоочу багыныкы сүйлөм жооп берет. Андыктан бул сүйлөм толуктоочу багыныкы сүйлөм болгондуктан future simple чагын колдонуубуз зарыл. Андыктан B варианты туура жооп болуп эсептелет. Will go. Бизге берилген сүйлөмдү толугу менен окусак, Alina asks if I will go to the party the following day. Alina менен эртең кечеге барарымды сурап жатат. Бүтүрүүчүлөрдүн көптө дагы кетирген каталарынан болуп, бул санатооштордун жана тактооштордун салыштырма даражасына карата тапшырмаларды аткарууда көбүнчө учурда каталар кетирилет. Андыктан биз мына ушул тапшырмага карата төмөндөгү сүйлөмдөргө көңүл бөлсөк. Сызыкча more I study, сызыкча more I know. Which of the following variants must be used in the blank in the sentence given above? A. There, then. B. Then, then. C. There, there. D. Then, there. Бул конструкция төмөндөгүдөй которулат. Көбүрөөк окуган сайын көбүрөөк билем. Мындай конструкциялар the more, the less, көбүрөөк, азыраак, the bigger, the better, чоңураак, жакшыраак, the more expensive, the more comfortable, кымбатыраак, ыңгайлуураак. Бул конструкциялар төмөндөгүдөй түзүлөт. Биринчи бөлүктө белгилүү артикль there жана сынатооштун салыштырма даражасы, ал эми экинчи бөлүктө ушул эле конструкция сакталат. Башкача айтканда, белгилүү артикль there жана сынатооштун салыштырма даражасы. Бизге берилген сүйлөмдө сызыкча more I study, сызыкча more I know. Сынатооштун салыштырма даражасы бар, more жана more, бир гана there белгилүү артиклды алдына коюу керек. Андыктан толук сүйлөмдү окуйбуз. The more I study, the more I know. Бүтүрүүчүлөр англис тилиндеги предлогторду туура колдонуусу зарыл. Бирок айта кетүүчү нерсе, кыргыз тилиндеги жана англис тилиндеги предлогторду бирдей кароого болбойт. Мунун себебин биз төмөндөгү мисалдардан күбө болобуз. Биринчи предлогко көңүл бөлсөк, on Monday, дүйшөмбүдө. On the 7th of June, 7 июнда. On a fine day, сонун күндө. In предлогу in 3 days, 3 күндөн кийин. In the sky, асманда. In the tree, бакта. In the morning, эртең менен. At home, үйдө. At school, мектепте. At 3 o'clock, saat 3'tө. Ошондой эле англис тилинде предлогтор катышкан туруктуу сөз айкаштары бар. Бул предлогтор катышкан сөз айкаштарын эске тутуп билүү зарыл. Мына ушул предлогтор катышкан туруктуу сөз айкаштарына биз төмөндөгү мисалдардан күбө болобуз.
To be interested in, bir нерсеге кызыгуу. He is interested in music. Ал музыкага кызыгат. To be fond of, bir нерсени жакшы көрүү. My sister is fond of playing the guitar. Менин эжем гитарада ойногонду жакшы көрөт. To be busy with. My dad is busy with his work. Менин атам өзүнүн иши менен алек. To be good at. Bir нерсеге шыгы болуу. Артык is good at playing football. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, бүгүн биз сиздер менен жалпы республикалык тестирлөөгө даярданууда англис тили боюнча тест тапшырмаларын талкуулообузду аяктадык. Биздин жолугушуулар сиздерге ийгилик алып келет деп ишенебиз. Сиздерге ийгилик каалайбыз. Саламатта болгула.